Ишембилик үчүн ушул жер тандалып алынган. Сейил бак, сквер же эс алуучу жай эмес. Болгону Мурамск көчөсүнүн жээгиндеги жашыл аянтча. Кургак чөптөн башка эч нерсе жок. Таштандыларды кой, жада калса жыйноого келе турчу депутаттар көрүнбөйт. Таптык. Четте мында чогулгандардан оолак тургандар. Ай бирок 120 депутаттын 3-төн 1-и да жок. Оңго жетпеген гана эл өкүлдөрү. Калгандары жардамчыларын жиберип коюшкан. Ишембиликке аралашып, колун кирдетүүдөн жийиркенбегендер келген көрүнөт. Баарыбыз айылдар өскөнбүз. Мындай жумуш биз үчүн көнүмүш, жаңылык эмес. Коллегалар менен чогу таза баада. Мындай анча-мынча физикалык жактан дагы күч көрөт, бирок ошол эле мезгилде аңгемелешип, ар кайсын айтышып, аңгеме айтышып, анекдот айтышып кетсең, рахат да, майрамдык маанай айтылат да. Канча иш бүтүрдүм мен айта албайм. Анан баягы болушунча жардам берип атабыз, болушунча тазалап атабыз. Анан эми мен жалгыз айым болгону менен билбейм, эми башка айымдар эмне себептен келбеген. Иштеп атам да, окуйм. Ошондой. Эмне үчүн кесиптештериңиз аз? Вот. Эми мен ойлойм, бүгүн 6-чы күн ар ким өзүнүн планына жараша иш кылып атса керек. Биздин план ушул субботник деп айтышты ишембиликте. Ишембиликке келиш керек деп мен пландадым. Башкалар үчүн айтыш кыйын. Башка региондордо иштегендер бар. Башка командировкада болгондор бар да. Бул депутаттын 120-сы катышыш мүмкүн эмес. Көпчүлүктүн күчү менен кенедей жер 1 сааттан ашык убакытта тазаланып бүттү. Эми тазаланганда кандай? Мындагы кургак чөптөр чогултулуп каптарга салынды. Айгүл Дайырбек кызы, Кубанычбек Мамытов, Апрель телеканалы.